Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Калинин көчөсүндөбүз. Калинин көчөсүнөн бул чыгарылышта Дилмурат аканын алдындагы ак жалын жерде кашка чоң атын тартууга келдик. Эгерде ат жакса, достор, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, иншалла. Бир энчи бап, сындуу ат чыгып калды. Аттын ээси Дилмурат ака өзү бир толугураак маалыматын берет. Сиздер менен чогуу көрөт экенбиз. Дилмурат ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшы, ака? Жакшы? Тынчсызбы, тынчсызбы, ака? Жакшы, өзүңүз? Атты, мына ушундай атты сатып чыгардыңызбы, ака? Аз маз пул зарыл болуп калды да, ошо чыгарыш керек болуп калды. Энчи атыңыз беле, ака? Энчи атыбыз өзүбүздүн колубузда туулган бул. Айгыры ham, байталы ham тайын бул. Айгыры ишеничтүү тең, а? Айгыры ham, байталы ham. Кандай байтал, а? Бул атасы дагы, энеси дагы белгилүү тең, а? Белгилүү. Ата энеси кандай бээ болгон, ака, бул? Бул энеси Германиядан келген. Германиядан келген. Атасы Чоң бээ болгон бекен? Атасы мына өзүбүздө немеден, Омскийден алып келген айгыр бар эди. Ошону. Смешный экен анда, а? Герман дейт анда бунун немесин, кличкасын, а? Жакшы же, кличкасы барбы? Кличкасы бар өзүнүн. Айтыңчы анда. Кличкасы Миллион бунун. А, Миллионбу? Миллион. Миллион, достор, алдыңыздарда. Бунун эми жашы канча болуп калды ошондо? Жашы, Кудай кааласа, 17-майга 3кө толот да. Бул өспүрүм беке? А, өспүрүм. 3кө толот. Азуудан бир тишин ачып көрөлү экен да. Азуу жокпу? Кең тишин ачып бериң, ака, Дилмурат ака. Герман, Герман десеңиз да болот экен, Миллион десеңиз да болот экен. Мына астын ачың, мына аазын ачып коюң. Аазы жок экен, эй, жок экен. Бул тиштери сүрүп сүрүп сүрүптүр, а, алмаштырыптыр. Мына алдыңыздарда турат, кашкалуу, кашкасы да келишкен, көкүрөктүн кеңдиги, иншалла. Казыктар, ака, айыбы жокпу? Казыктары ham таптаза. Тазабы? Жоош, өтө жоош. Арка алды такыга ham өтө жоош турат бул. Бир көрсөтүп коюң, ака, жооштугун далилдеп коюң. Жеп ичи, ден соолугу баары жакшы, а? Өтө жакшы. Аркасын өтүп коюң. Бир алган адамга ошто кийин зыян тийбеш үчүн жооштугун дагы далилдеп койгонуңуз жакшы экен, иншалла. Жеп ичи баары жакшы, а, Дилмурат ака? Өтө, сөз жок. Моюнду караңыздар, машалла. Мына ушунчалык болсо керек. Өтө сонун. Эми бул улак көрө элек да, а, Дилмурат ака? Булар эми үйрөндү. Эми үйрөндү. Менин колум, достор, мынакей, кулагымдын учуна, моюнуна жетпейт экен башын көтөргөндөчү. Машалла, машалла. Алдыңыздарда Миллион, Миллион, достор. Бою канча чыгып калат? 1,70 чыгат. 1,70 чыгып калат, а? Бою бийик, машалла. Мынакей, бир айландырып көрсөтөйүн. Мына ушундай атка зрительдер да өтө көп келди, көрдүңүздөрбү? Бир аз пары көртөт окшойт, а? Бир нерсе күйгүз да, бир болсо. Германдын эми бир буроолорун эки жака жылоосун бир көрсөтүп, жаныбарды бир алган адам. Жаңы үйрөндү. Жаңы үйрөнчүк, а, жаңы үйрөнчүк, жаңы үйрөнчүк экен. Тарбиядан бериш керек тең. Тарбиядан бериш керек. Болду, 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 болду. Дилмурат ака, ошондо мунун породасы кандай болуп калат? Енді бул Смешный, а? Да, Смешный, а? Смешный да. Энеси Германиядан келген байтал, неме, атасы мына Омскийден келген. Жакшы, баасын айтың эми, ака, бир баасында калды иштин баары. Баасыны немеде сыр деп коелукпу же айтайлыкпы? Айтканыңыз эми жакшы болот чындыгындачы. Алган адам баасын точный билип келип соодалашат да, азыр барсак канча дейт деп экиленбейт да, ака. Ошого, иншалла, баасын айтканыңыз жакшы болот, ака. Айтыңыз, канча дейсиз? Аз маз акча зарыл болууда, ушуга эми коебуз да, наркын айтабыз дейм. 10 000 кеми бар. 10 000 доллар кеми бар, а? 3 жаш экени анык, а? Анык. Болду, 10 000 доллар кеми бар, достор. Алдыңыздарда Миллион же болбосо Герман, каалаган атыңыздарды коесуздар. Мен бирок Герман деп койгум келди мунучу, сиз бирок Миллион деп коесуз, а? Миллион Боло деп берет. койгонбуз да. Ооба, миллион экен. Немеде, ТикТокто эми немелери бар, видео сүрөттөрү бар. Бар жогу ошо минеп үйрөтүлүш, бар жогу ошондо бар. Чыгарылган. Ноокат ТВ деп немеси, ТикТокко жазсаңар чыгат да бар жогу. Минеп үйрөтүлүштү баштагандан тартып, видео тартып, ошол жерге жүктөп барганбыз. Болду, ака, соодаңызды берсин, ака, жакшы клиенттер келсин. Рахмат сизге. Алган адамга, иншалла, насип кылсын. Майли, ака. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.